Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы. Границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип, анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирада жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли. ГАИни көрүп, мына жерге капотун ачып коюптур. Туугандар, жалпыңыздарга ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейжи YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Саламатсыздарбы? Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Буюрса, бүгүн 14-число, 5-ай, 2023-жыл, Бишкек убактысы боюнча буюрса саат 10:30 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Биз мыногу чү дегенче эле ушул чуңкурдагы арзан накта дыйкандардын машинесинен баштайлычы. Сиздер болсо жайлуураак олтуруп алып, алдыңыздарга суу, чай, кофе коюп алып, кеңири мени тамаша кылсаңыздар болот. Мен алымдын жетишинче сиздерге бир жакшылап мотивациядан берип, машинелер боюнча маалыматты жеткирип койгонго уруксат этсеңиздер, биз бисмилла рахмани рахим деп баштадык. Алгач ушу Одиссейден баштайлычы. Обмен бар экен, Одиссей дейт, 97-жылы чыгарылыптыр, 2,3 объем, 265 000 сом, 0705 43 55 35. Мынакей, накта дыйкандардын машинеси, сом менен эле коюп коюптур. Дагы бир нерсени белгилеп айтып коелу, туугандар. Эгерде машина базарга унааңыздарды алып чыгып калсаңыздар, ушундай сом менен эле жакшынакай кылып эле жазып коюңуздар, туурабы, байке? Сонун көрүнөт экен. А караңызчы, 265 000 сом, кандай сонун, уккулуктуу, срочный экен. Так, андан кийинки мынауну кара, доллар менен койгондорду ушул чыгарылышта тартпай эле коелу. Так, баасы жок экен. Эстиманын мынондо Фит турат, Фит, российский номер экен, 144 154. Баасы канча экен, байке? 360. 360 000 сом. Мынакей, арзан машиналар биякта турбайбы, туугандар? Накта дыйкандардын. 2002, 1,3 вариатор деп койсоңуз, автомат эмес. А так, баасы 360 000 сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Машина сиздикиби? Россиядан келген. Арест, залогу жокпу? Кимге оформление болгон? 360 000 сом экен. Мынакей, Honda Fit. Бере турган жериңиз канча, байке? Конкретно ал неме болсо түшүп беребиз, бир 20 000 түшүп беребиз. Тоголок болобу? Адамдар бүгүн алып кетет, кудай кааласа. 40ка болот конкретно. 340ка болот, 340ка болот экен. Туугандар, чала бересиздер, телефон номерди көрдүңүздөр. Жакшы, ийгилик, жакшы сатып алың. Андан кийинки мына Эстима экен. Так, а Превия дейт, 2003, 2 объем дейт, механика экен, 6500 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Левый руль, механика экен, жакшы. Так, бир чекеден тартайлычы. Мына Nissan Almera N16 дейби, 420 000 экен пробеги, 2000 жылкы, 1,5 механика, срочно, срочно дейт, 265 000 сом, 0706 164 466. Мынакей, арзан машиналар биякта экен, туугандар, көрүңүздөр. Мына машиналерди азыр ичкери кирсеңиздер, 300дүн үстү коюп койгон, 350дүн тегереги. 06 742, ошский номер экен. Салам алейкум, тууган, берериңиз канча? 230га бересиз. 210дорго болобу? Буюрса, бүгүн сатып аласыз, чалышсын элдер, болот. А 220га э болду. Туугандар, көрө бересиздер, чуңкурда турат машиналер. Мынакей, 230га болот дейт. Мынакей, азыр мындай машиналерди, ушул бааларды мына ичине кирсеңиздер, мына баалар таппайсыздар, сөздүн ачыгы. Жакшы, так, бир четтен улантабыз. Мынонда Ауди турат, правый руль экен, бишкекский номер. Мынакей, 2001-жылы чыгарылган, механика дейт, 2 объем, бензин, 360 000 сом. Телефон номерди көрдүңүздөр, правый руль экен. Ассалому алейкум. А буларын бекитип коюптур. Бирок иштейби экен, иштебейби экен, а? Тууган, жасай турган нелери бар? Ассалам алейкум. Эчтеке деле вложение жок. Только айдаш керек. Эми амортун алмаштырып коюш керек. Амортун алмаштырыш керек. Жакшы. Бере турган жериңиз канча эми? Бере турган, сүйлөшөбүз да. Тоголокко. Тоголок 350. Тоголок 350. Жакшы, туугандар. Иә. Эй, Нуркейзинен көрсөңүз болот. А4, правый руль, механикада көрө бересиздер. Жакшы. Андан кийин мына Гольф четверканы коюп алып тур баасыны. Бул жерде бийинбей турат го. 98 дейт, 28 дейт, абалы жакшы экен, 440 миң сом. Без ремонт дейт. Без вложения экен. Жасалчу эч жери жок экен. Көрдүңүздөр. Нур Кейже. Нур Кейже. Так, жакшы, андан кийин улантабыз. Обмен жок экен. Nissan Almera дейт, 97 14, механика, пятиступка, 250 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Жакшы. Бул дагы хэтчбек. Бул жакта накта дыйкандар экен, байке. Жакшы экен. Так, андан кийин Капелла деп коет. Mazda 626. 97 18 дейт, механика. 290 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Жашыл экен өңү. О, баллондор бодрый экен, зимний. Так, улантабыз. Я мынау эмне машина? BMW. Бул согушка бара турган. Я буну танк эле кылып таштапсыздар го, э? А? Согушка бара турган. 99 дейт, 25 дейт, электропакет. Телефон номерди көрдүңүздөр, канча дейсиз? 280. 280 миң сом. Бере турган жериңиз канча? 260 нал болсо берем дейт. Мокрый асфальт экен, баягы немеден экен. Эмне деп коет? Кыскасы BMW да. Мына ушул инибизге чала бересиздер. Жакшы, жакшы сатып алың, тууган. Мынонда Одиссей турат, 99 23 объем дейт, автомат коробка. Вложение жок экен. 320 миң болот. Сизкү? А, бул да сизкү? Машина менен иштебейсизби? Случайно? Точнобу? А, наркы байкеңизки, бул өзүңүзкү. 300 тоголокко болобу? Болобу? 300 тоголокко болот дейт, мынау кара Одиссейди. Чала бересиздер. Ай, ата, могу Audi 80-ни караңыздар, а, бочка, э? Монопрыска окшойт. Бир сыйра жууп аласыздар мотор жактарын. Та, жылы кайсы экен? 87 дейт, 2 объем, 90 миң сом, механика. Бере турган жериңиз канча, тууган? 85. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, 85. Жасай турган нелер бар? Я, мелочь бар экен. Бир 10 миң сомдук жери бар экен, а, мындай анча-мынча. Жакшы. Көрөсүздөр. 85 миң сом дейт. Ушундай арзан машиналар дагы бар экен да. Азыр 85 миң сомго Audi эмес, Жигули дагы айдай албайсың. Та, мынонда дагы бир эски 85. Сиздикиби машина? Кандайсыз? Ден соолук кандай? Жакшыбы? Э, молодец, молодец. Audi 90 экен, 85 жылы чыгарылган, 1.8де 120 миң сом. Канча эми баасы? Что? Цена, цена, цена. Сколько? 120. 120? 80 пойдет? Нет. Сразу налам. Мынакей, көрөсүздөр, туугандар. Стольник окончательно. Стольник окончательно дейт. 100 миң экен. Люк рабочий да? Да, рабочий. Люк иштейт экен. Карап көрө бересиздер, Audi 90. Жакшы. Душка да? Инжектор да тут? Жакшы. Я мынонда 130 миң. Бул эмне бул? 13 миң сом дейби? Эмне дейт мынуну? 2008де телефон номерди көрдүңүздөр. Ээси ошо бир нөлдү коем деп унутуп калса керек ошону. Көргөн болсоңуздар, мына 45 российский номер экен. Ошо бир нөлдү коем деп унутуп калган. Карап көрөсүздөр. Так, мында Одиссей турат. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, тууган? Ден соолук жакшы, иштер жакшы. Так, Одиссей дейт. Көрдүңүздөр бардык маалыматты. Колго тиерин айтыңчы. 350 коюп атыр. 320 шытыр. Болбой калабы? Кабан Мерске алмашып атам бияка. Кайсы Мерске? Кабан Мерс. Кабан Мерс. А. А, жакшы, жакшы. Жакшы, жакшы. Кабан Мерс айдайт экенсиз, а? Гүр гүр этип, а? А, жакшы, ийгилик. А мынонда Мазерати турат. Мазерати 2005, 08де 180 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Машина кимдики? Болду, азыр пытырап тартасыз. Мына жашыл Мазератин биринчи тартайын. Так, электропакет экен. ГУР барбы, байке? ГУР, алдыңкы айнек көтөргүч электрондук түрдө экен. Жакшы. 05, Нарынский дейт. Эми баасы канча экен мунун? 180. Колго тиерин айтыңчы. Тиерин 160ка берем. 150гө. Ойлонуп тураса, чалышат, а? Чалганда номерде. Ой, Е класс кимден экен? Булар бизден, могу төртөө катар. Так. Көрөйлүчү. 93 экен чыгарылган жылы. Обмен бар экен, 280 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Мокрый асфальт экен. Же серый бы? Мокрый асфальт экен, а, жакшы. Это извини, если что дейт го. Жакшы. Так, андан кийинки Мерседес 210, люк бар экен, кара цветте. Өңү кара экен. Мунун баасы кандай экен? Так, бул 04, бул 06, Жалал-Абадский экен. Сиздики? Так, 99 жылы чыгарылган, 2.2 CDI. Обмен варианттар бар. 450 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Ички салондоруну, машина жабык экен. Так, Нуркейжи. BMW турат могу жерде, BMW. Так, 92 экен, 2 объем. 250 миң сом. Механика. Кара түстө экен. Карап көрөсүздөр. Так, андан кийин могу жерде S класс турат. 99, 3.2, 6800 доллар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Мынау 11, 12 деген нереальный болуш керек, а? Это бир 14, 15ке чейин алып кирсе керек булар. Жакшы, золотистый түстө экен. Карап көрө бересиздер. Мындай Маздалар канча болду экен биякта? Ичинде го 400дүн үстү. Да, мына жерде 2004 экен. Обмен бар экен, дизель дейт, эки объем. 380 миң сом. Жакшы, карап көрөсүздөр. Бул степ канча болуп калыптыр? Степ 420 миң дейт. Бирок состояниясиге жараша экен. Көрө бересиздер. Ассаламу алейкум. Так, Жигули 2010 дейт, 1.6 инжектор, 170 миң сом. Мокрый асфальт экен цвети. Карап көрө бересиздер. Полный покраска болуп тур. Так, кеттик анда. Мына жерде Нексиялар турат. Нексия 2 экен, 2011, пятиступка дейт, ГУР бар экен, 250 миң сом. 2011, 250 миң сом. Баллондорун майлап коюптур. Жакшы. Так, ошонун эле жанында дагы бирөө турат. Бул 2010 экен, 5 ступка дейт. ГУР бар экен, 275 миң сом. Срочно деп коюптур. Экөө тең состояниясы бирдей экен. Колго тиери канча тууган? 250бү? 220 шытыр. Болобу? Ойлонуп туруң, чалышсын, а? Болуп, туугандар, ойлонуп калды. Көрө бересиздер. Бирок таза экен машина. Машина таза экен. Карап көрөсүздөр. Так. Бул Lexus канча болуп калыптыр? 330 экен. 15 800 доллар. Плюс газ дейт. Телефон номерди көрдүңүздөр. Жакшы. Так, орто жагынан аралатып тартайлычы мына жерлерде. Адамдар кичине үйүлүп турат, о, наркы жакта турат. Тамагыңыз таттуу болсун. Я. Так, мына акелерибиз эмнеге топтолуп турат? Ассаламу алейкум. Бакылдыңыздарбы? Көрүп атабыз. Көрүп атасыздарбы? Так, жылы 98 экен, 2.3 объем, 250 миң сом, 0702 12 65 32. Күмүш түстө экен. Жакшы. Акелерибиз көрүп атабыз дейт. Ийгилик. Мынунда дагы бир Honda Fit турат, российский учет экен, 2002, 1.3, 400 миң сом, 0704 54 00 14 экен. Машина сиздикиби? Колго тиери канча экен? 350гө ойлонуп туруң, а болбой калабы? 350 ойлонбой, мен таштадым. Вообще ойлоно албайсың. Жакшы, көрө бересиздер, туугандар. Ушул машиналар бүт жанагы киргенде эле оң жактагы чуңкурда турат. Нуркейжи, бул эмне экен? Бул да российский номер. Канча экен баасы? Сиздикиби? Так, ойбой, так, Mazda Demio дейт, 2004, 1.5 автомат, 0706 63 86 84, күмүш түстө Mazda турат, российский номер, 350 миң сом сурап атыптыр. Жакшы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Свети жакшы го, свети? А? Машинаңын свети жакшы го? 2011 экен, электропакет, 240 миң сом. Жакшы экен, эй. 03 718 дейт. Канча болот эми колго тиери? 220. 180 шытыр. Болбойбу? 210 берди. А, 210 бердиби? 210 миң сом берип тур же. Не, волейбол көрүп атасызбы? Каякта? Я чет өлкөнүкү. Кыргыздардыкы. Чет өлкөнүкү эмес, бул Москвада. Москвада болуп атат. Москвада экен. Нуркейжи дегенге кирсеңиз, ушул оюнду былтыры тарткан. Жакшы. 210 миң бериптир да. Жакшы, сатып алың. Улантабыз. Мына ипсумдар канча болуп калыптыр? Дыйкандардыкы. Бул да российский номер экен. Пикник дейт. Пикник эмес, бул ипсум эле. 2002 автомат, 2.4 обмен бар, 0504 21 11 90 экен. Жакшы. Бирок бираз кымбатыраак. Жана фиттер дагы кымбатыраак. Мына жүк канча болду? 97 дейт. 230 миң сом. Колго тиери канча экен, дос? 90. Так, жакшы. Мынанда бир С класс турат. 2000 экен, 2 объем автомат, 460 миң сом. Сэшка. Карап көрөсүздөр. Күмүш түстө экен. Мында дагы бир Мазератти турат. Продаю или меняю дейт. 2008, состояниясы жакшы дейт, 180 миң сом. Машина сиздикиби? Ден соолук жакшы, иштериңиз жакшы. Канча болот колго тиери? 160. 120 шытырга болобу? А? Болбой калабы? Болбойт дейт. Мына аркасына да илип коюптур. 120 болбой калабы? В общем эле. Болду. Карап көрө бересиздер. Так, мынанда дагы бир Мазератти турат. 2007 экен, 170 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Состояниясы жакшы экен. Я, ассаламу алейкум. Ден соолук жакшы? Иштер жакшы? Канча болот балабы? 160. 160. 140. Болбой калабы? 140 болбойт дейт. Жашыл түстө. Карап көрөсүздөр. Так. Passat B5 экен. Же B4пү? B5, а? 2000 дейт. Так, 350 миң сом. 0221 63 21 77. Объему канча бунун? 1.6. А, жакшы. Жакшы экен состояниясы. Колго тиери канча? 300. Болобу? Дыйканмын, берем дейт, туугандар, 300 миңге. Карап көрөсүздөр. Левый руль, 1.6 механика экен. Чуңкурда турат. Телефон номерге чалып көрүңүздөр. Состояниясы жакшы экен. Ушу капот жагын эле аз-маз освежить этип коюш керек экен. Люк иштейби, люк? Люк, кондиционер баары иштейт дейт. Карап көрө бересиздер. Так, жакшы. Ключ өзүндө. Бул машина канча коюлуп тур, а? 250. 250 000 сом дейт. Сиздикиби? Жок, жакшы. Канча кылдыңыздар, көрүп атасыздарбы? Ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы, тууган? Так, бул дагы 2009 экен, гидравлика бар дейт, 250 000 сом. 0507 22 60 60. Кайсы канал бул, брат? Нуркейчи. Бул туугандарыбыз көрүп атыптыр. Жакшы, көрдүңүздөр, туугандар. Өткөнкү видеолордун комментарийинде ушул немеде дыйкандардын машинесине тарт чуңкурда бүт дыйкандар сатат дедиңиздер эле. Мынакей, сиздер үчүн накта дыйкандардын автоунаалары. Мынау эмне экени я? Оюн? А, бул жана оюн турбайбы, э? Сен ойнотосуң, бир көрсөтпөйсүңбү? Мен тартпай алабыз. Э, макул, сени тартпай, мындай көрсөтчү. Муну эмне кылыш керек? Могу каштан могу кашка алып келиш керек. А, мына, туугандар, мына мен тартып тур. Так, экинчи попытка экен. Ай, атак, аз эле калды. Жакшы оюн экен. Шарикти мынау эмеден, кашыктан бул кашыкка алып келет экенсиздер, бирок кылса болчу да экен. Жакшы, ийгилик, укам. Так, көрдүңүздөр, туугандар, сиздерге бул чыгарылышта Ютубтан Нуркейжи ушул дыйкандардын машинасын көрсөттүк. Буюрса, кийинки чыгарылыш могу бешинчи сектор болот. Кийинки видео, кудай кааласа, ушул бешинчи сектордо. Бул жакта дагы жарымы дыйкандар, жарымы перекупщиктер. Анан каналга каттала элек болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Байке, ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Каналга катталып коюшун айтып коюң. Каналга катталып коюңуздар. Мен катталгам, лайкты аябаңыздар. Э, жаныңыздан алла ыраазы болсун. Машина алайын деп атасызбы, сатайын деп атасызбы? Сатып алайын деп атам, экөө тең. Экөө тең. А эмне машина сатып атасыз, анан эмне машина алып атасыз? Сатсамбы дегем, анан бир Спринтер алсамбы дегем. А, Спринтерде иш башталды, э? Э. А, жакшы. Эмне кылып иштетесиз Спринтерде? Эл ташыйм. Шаардын ичиндеби? Ооба. А, линияда барсызбы? Жок. Маршрутта жоксузбу? Эми кирет экенсиз да, кудай кааласа. Мен көлдөн болом. Көлдөн болом, а? Кетем. А. Алып. А, көлдө айдайсызбы? Э. А, жакшы. Пляжга кыздарды ташыйм деп койсо, чыгарып ийем. Э, андай нерсени айтпайт да, байке. Жеген буала үйүп жүрбөсүң эле. Ооба, көчөдө калбаң, а. Бар, ошолорду ташы деп. Ооба. Кайсы Балыкчыдабы же? Караколдо. Караколдобу? А, жакшы. Сеники постоянно көрөм. А, болду. Эсеп, мыногу жолду дагы өтө сонун кылып коюптур. Эми ушу кичине сабыр кылып турсак, бул жагына тротуар койсо, могу жака хоппа деп өтүп алып, кеңири анан машинелерден жол талашпай бул жактан басат элек. Сонун кылып коюптур. Эми могуларды порядок кылып койсо. Ооба, э, сабыр кылсак, баары болот, байке, э. Ооба. Акырын акырын. Өкмөтүбүз, Кыргызстаныбыз өнүгүп өсүп эле болду. Ооба. Биз кийинки видеону баштайлы, туугандар. Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы. Границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип, анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирада жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли.